Кандайсыңар, саламатсызбы? Алейкум салам, кандайсыңар? Кубаныч менен шаңга толгон Булак Өргөдө төрт балалуу жалгыз бой эне Тахмина Ашимова турат. Алардын мында жашап жатканына дээрлик 4 айдын жүзү болгон. Баластын колу семетей, башына кийген тетей. Үйү болгон эже терең орто жылдызын. Ойго жаап жакшырдым неси чындыктын. Ауылга чыгышып бүркүт таптаган. Мен уулумун шара жеп өскөн кыргыздын. Айыл тойго ат чабышып бүркүт таптаган. Мен уулумун шамал жерип өскөн кыргыздын. Бул жаңы турак жайды Тахмина Ашимованын үй бүлөсүнө Камчыбек Ташиевдин уулу Темирлан Ташиев белек кылган. Үй бүлөнүн батирге муктаждыгынан кабардар болгон Темирлан өзү жашаган үйүн төрт балалуу бул энеге тапшырган. Мен Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевдин уулу боломун деп эле ушул жерге алып кирди. Биз күтүүсүздөн эле кирдик, киргенде эле ушул үйдү бүгүндөн баштап сиздердики, жылуу жумшак жашаңыздар дегенде ушундай бир жаш чыкты. Ал жашты мен азыр айта албайм да. Ал күн ушунчалык бир мен ойлодум, түшүм го деп ойлодум. Көп убакка чейин уктап атып деле ойгонуп, түшүмбү, түшүм эмеспи деп эле коркуп да, түшүм эмеспи деп ушинтип көпкө чейин ушинтип жүрдүк. Аябай ыраазыбыз. Бүт мебели менен, жууркан төшөктөрү менен, килемдери менен экен. Аллах Тааламдан ушунчалык муңубуз, үнүбүз жеткен экен. Убакыттан пайдаланып, ушул атанын гана уулу эмес, ата журттун уулу кылып тарбиялаган, ушундай уулду тарбиялаган Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевке ыраазычылык айтабыз. Үй бүлө мүчөсүнүн ар бирин Аллах Таалам өзү коргопсун, колдосун, бекем ден соолук, кажыбас бакубат, кайраттуу узун өмүр каалайбыз. Биз буга чейин жерде жашайт элек. Сууну жерден алат элек. Бүгүндөн баштап силердин үйүңөрдү силер көз ыйлап кеткенбиз. Тахмина Ашимованын жолдошу 2020-жылы ковид илдетинен каза болгон. Жашоо шарты оорлошуп, балдарды камсыз кылууга чамасы жетпей, буга чейин туруктуу жашаган үйү жок, батирлеп күн кечирип келишкен болчу. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион, Бишкек.